Bugün 6 декабрь 2020 жыл, апта күнгө жекшемби, авторына кирем. Биз туугандар бул жакта 1-чи сектордагы япошкаларды тартып жүрөбүз азыр. 2-чи чыгарылыш. Комментарий жазып лайк басып койгонду унутпаңыздар. Ушул Honda Fit үлгүсүндөгү автоунадан тартып баштайлы. Жылы 2006, объем 1.3, баасы 4700 доллар, расход 6.7 литр, 0706 11 85 00. Салону. Ассаламу алейкум, байке. Канча болор баасы? 4.5 доллар. Болор баасы 4.5 доллар. Кийинки уна туугандар, Toyota Alphard үлгүсүндөгү автоуна. Азыр оталып турат туугандар. Жылы 2003, 4WD, объем 3, баасы 9700 доллар. Коробка автомат, газ, бензин. Телефон номер 0771-04-45-46. Канча болор баасы? Болор баасы. Болор баасы канча? Ошо жазганбы? Андан түшпөйсүз башка. Болор баасы ошол жазылган баада туугандар. Салону таза. Бул кожаный чехол окшойт э, байке? Кожаный чехол. Арткы отургучтары. Пробег. Пробегти айтып коелу туугандар. 255386 километр. Багажды да тартып көрсөтөлү. А бул жакта 5 дөңгөлөк бар экен байке. Кышкы дөңгөлөк, жайкы дөңгөлөктөрбү бул? Жайкы дөңгөлөктөр. Кошулуп берилет э? Кошулуп берилет, бирөө запаска. Бирөө кошумча дөңгөлөгү 4 жайкы дөңгөлөгү кошулуп берилет туугандар. Toyota Windom кийинки унаа туугандар. Toyota Windom. Жылы 2002, объем 3, баасы 5800 доллар. Коробка автомат 0702-20-20-10. Honda Step. Жылы 2001. Объем 2, баасы 4600 доллар, коробка автомат, телефон номер 0701-29-77-30. Кийинкиси туугандар, Honda Stream, Абсолют. Коробка автомат. Пробег 164000 километр. Жылы 2004. Объем 1.7. Баасы 5400 доллар. Баары өзүнүкү дейт. Коробка автомат. Расход 7.9 литр. 0709-42-24-61. Honda Step. Жылы 2002, объем 2, газ, бензин, родная краска 6400 доллар, 0707-38-87-62. Стептин болор баасы канча экен байке? Стептин болор баасы 6200 доллар. Салонун дагы тартып көрсөтөлү. Салон таза туугандар. Мынакей отургучтары көк түстө ушундай.
Мон да тартайын биринчи. А бул сатылып атабы же? Канчага бааланды? 4300. 4300 долларга бааланып тур туугандар. Honda Stream. Пробег 180 000 километр, жылы 2002. Объем 1.7, родная краска, басы 4800 доллар, расход 78 литр, 0706 03-0680. Болор басы канча байке? Болор басы 4400 доллар. Салон тартып коёлу байке? Салону? Бул жакта монитору бар экен. Honda Step. Жылы 2002, объем 2, родная краска, расход 810 литр, 6300 доллар, 0702 00 95 87. Салон таза. Toyota Yestima кийинки. Toyota Yestima жылы 2003, объем 3 куб, коробка автомат. 7800 доллар. Родная краска 0755 0151 51. Toyota East жылы 2003, объем 1.5, басы 4500 доллар, 0500 42 27 77. Коробка автомат, расход 78 литр. Одиссейлерди дагы тарталы. Honda Odyssey. Жылы 2002, объем 2.3, номер 0508 78 00 87. Басын сурайлы. Ассаламу алейкум байке. Алейкум ассалам. Канча баасы, болор баасы? 5.5. 5.5 миң доллар, э? Болор баасы 5.5 миң доллар. Mazda 3. Пробег 176 000 километр, жылы 2005, объем 1.6, баасы 4000 доллар, 0502 55 95 65. Коробка автомат. Toyota Alion. Абалы эң жакшы дейт туугандар. Өзү айтты. Пробег 218 000 километр, жылы 2004, объем 1.8, бир кожоюн Кыргызстандагы. 6800 доллар, 0702 14 14 75. Без вложения, коробка автомат, расход 7 литр, газ.
Биз болор баасын сурайлы эсинен тоогандар. Болор баасы канча ошону айтып байке? 6.5. Болор баасы 6.5000 доллар. Монитор тоогандар, сенсорный монитор, э? Android. Сенсорный монитор Android. Toyota Wish. Döngölöktör. Жаңы кышкы döngölöktör. Пробег 118000 километр, жылы 2003, объем 1.8, 5600 доллар. Коробка автомат 0705 800 833. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бул чыгарылышты ушуну менен аяктайбыз. Дагы кийинки чыгарылыштарды күтүңүздөр.